Саламатсызбы? Интернетте карап олтуруп жакшы жаңылык уга албай калдык. Акыркы учурда өлтүрдү, көмдү дегендер эле көп. Кечээки эле карындашына болушуп, токмокто пистолет колдонуп атып койгон агасын көпчүлүк колдоп азамат деп жатат. Ал адамга эми эркиндик берилеби? Мыйзам боюнча өзү кандай болот? Ар ким ар нерсени айтып жатат го. Негизи пистолетти кандай учурда кармаш керек? Кармап алып ачуу учурунда ок чыгара берсе туурабы? Жөнөкөй адамдарда деле пистолет болобу? Сурооңуз түшүнүктүү. Бул эми баягы сиз токмокто болгон окуя боюнча менимче сурооңузду берип жатасыз. Албетте бул иш боюнча бүгүнкү күндө тергөө амалдары жүрүп жатат. Сөзсүз түрдө буга сот өзүнүн юридикалык баасын берет. Анан мен сиздин сурооңузга жооп бере турган болсом, эми тапанча боюнча, тапанча бул жарандык, кызматтык, анан аскердик болуп бөлүнөт. Албетте жарандарга дагы тапанча колдонууга, травматикалык, ошол баягы атканда анын денесине жарат келтире турган тапанчаларды жарандарга уруксат берилет. Бул кимдерге берилиши мүмкүн? 20 жаштан жогору, акыл эси соо, мурда соттолбогон, баягы үй бүлөлүк зордук зомбулуктарды жасабаган адамдарга мындай тапанчаны сактоого, алып жүрүүгө мыйзам жол берет. Ал эми бул адам өлтүрүүгө багытталган курал болуп эсептелинбейт. Бул өзүн өзү коргоого, демек, зарыл коргонуу келип чыккан учурда, өзүн коргоого, өзүнүн өмүрүнө же ден соолугуна мындай зыян келип аткан учурда өзүн коргоо үчүн, өзүнүн баягы мал мүлктөрүн коргоо үчүн аны алат жарандар. Бул дагы бир жолу кайталам, бул адам өлтүрүүгө багытталган курал болуп саналбайт. Ал эми сиз айтып жаткан окуя боюнча мен дагы бир жолу айтам, албетте буга сот өзүнүн баасын берет. Бирок ошол баягы курал колдонуп аны атып салбай, ошол эле учурда булар 102-ге милицияга чалып тез арада чара көрсө болмок. Анткени бардыгыбызга маалым, мына мен дагы сиздей эле болуп массалык маалымат каражаттарынан маалымат алдым бул иш боюнча. Бардыгыбызга маалым, ал жерде зордуктоого аракет болгон. Зордуктоого аракет болгондо агасы ачуу калтырган абалда. Демек, аффект абалында. Аффект деген эмне? Аффект деген бул демек жабырлануучунун мыйзамга жат кыймыл аракеттеринен улам келип чыккан. Өзүн өзү кармана албай, каттуу ачуусу келген учурда барып жасаса, бул аффект абалында болуп эсептелинет. Бул жеңилдик берилет. Демек, 5 жылга чейин 3 жыл эркиндигинен ажыратууга жазылынат. Ал эми атайлап атты деп тааныса, эгерде аны аффект абалы болгон эмес деп таба турган болсо, анда ал кадимки эле адам өлтүрүү беренеси менен кылмыш жоопкерчилигине тартылат. Бул албетте буну бир топ соттук медициналык экспертизалар дайындалып, алардын корутундуларынын негизинде андан кийин гана юридикалык баа берилет. Ал эми сиздин сурооңуз боюнча, тапанча боюнча, тапанча мен дагы бир жолу айтам, зарыл коргонууга, адам өлтүрүүгө багытталбайт. Өзүн өзү коргоого, андан сырткары өзүнүн мал мүлкүн коргоого гана зарыл болгон учурда гана колдонулат.